Ар бирибиз жаратманбыз жана ойлоп табуучубуз. Ар бирибизде интеллект гени бар. Билим, тажрыйба, жетишкендикке болгон муктаждык, эргүү, анан эле күтүүсүздөн бир көз ирмемде эле идея жаралып, жыйынтыгында жаңы продукт келип чыгат. Жакшы идея — инновациянын таянычы. Ал өлкөбүздүн өнүгүп өсүүсү үчүн гана жаралып турсун. Жаңы долбоорлор пайда болот, бирок ал баарынан мурда тестирлөөдөн өтүп, жыйынтыгында өз ордун табуу менен өз аймагынын социалдык экономикалык өнүгүүсүнө салым кошууга тийиш. Эгерде сизде жаңы инновациялык долбоор бар болсо, бирок аны ишке ашырууга билимиңиз жана каражатыңыз жетишпей жатса, анда 40 райондон 40 демилге инновациялык долбоорлорду тандап алуу сынагына катышыңыз. Тандап алуунун негизги максаты — экономиканы, илимди жана техниканы өнүктүрүүнүн артыкчылыктуу багыттары боюнча инновациялык долбоорлорду шыктандыруу жана илгерилетүү болуп саналат. Тандоо критерийлери: жаңычылдык, экономикалык жана социалдык маанилүүлүк, ишке ашуусу, натыйжалуулук, экологиялык коопсуздук, инновациялык тобокелдик. Долбоорлор төмөнкү этаптардан өтүшү керек: алдын ала тандоо, акселерация жана бизнес пландаштыруу. Долбоорлор көз карандысыз тармактык эксперттер тарабынан бааланат. Биз сиздин долбооруңузду колдойбуз жана 1 миллион сомго чейин каржылайбыз. Өз өлкөңүздүн өнүгүүсүнө салым кошуңуз. Баардык суроолор боюнча төмөнкү телефондорго кайрылыңыз: 0312 68 16 98, 0999 99 85 05.